Салам, балдар! Бүгүн кыргыз тилин үйрөнөбүз. Бүгүнкү өтүүчү темабыз жемиштер деп аталат, фрукты. Анда силерге дайын болуш үчүн сүрөттөрү менен тарттым. Алма, алма, алма. Анар. Силерге жакшы түшүнүктүү болуу үчүн сүрөттөрүн да кошо жаздым. Анар, анар. Ой, азаматтар. Мандарин, мандарин. Малина, дан куурай деп аталат. Апельсин, апельсин. Кара өрүк, кара өрүк. Слива, балдар. Жаңгак, жаңгак. Банан, банан. Өрүк, өрүк, өрүк. Алмурут, алмурут, алмурут. Шабдалы, шабдалы, шабдалы. Азаматсыңар, балдар, бир топ жемиштерди үйрөндүңөр. Эми бул сүрөттө канча жемиштин сүрөтү турат? Канча жемиш бар? Бул сүрөттө канча жемиш бар? Силер комментарийге жазып койсоңор дагы болот. А бул сүрөттөгү эмне? Токоч экен, балдар, токоч. А бул үндүү тамгаларды алып койдум. Кана, ойлонобуз. Үндүү тамгаларды алып койдум, баардыгы жоон үндүү. Кана, ойлонобуз. Азаматсыңар, каттама экен. Ой, азаматтар, сабагым жакса, лайк баскыла, подписка болгула. Мен бүт кыргыз тилинде үйрөнүү сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койдум. Азаматсыңар! Силер менен Максут эжеке болду. Саламатта калгыла, кийинки сабакта жолугушканча.